Куйкун ырдар, акыныбыз тордолду. Калкым деп журналист Болот кордолду. Куугунтуктап кыргызды Кыргызстандан Кудай урду биздин көпөс чоңдорду. Кудайга унутушуп сыйынганын, кургур соттор өткөрдү жыйындарын, каматтырып, куугунтуктап четинен, кырам дейби кыргыздын кыйындарын. Адамдык сапатынан айрылышты, аткарам деп өйдө жактын буйругун, соргок болуп жаңылып тебелөөдө сотторубуз өз элинин куйругун. Чыгарып адилетсиз чечимдерди, чындыкты урбайбыз деп чечилгенби, чымыраткан бектерди журналистке чыксын деп мекенинен чечим берди. Кылып келген шоуңарды көргөнбүз, кайра күчөп алсыз болбой өнгөнбүз, куугунтуктап камасак тынчыйт дебе, кармашууга чындык үчүн көнгөнбүз. Кубанышып кучакташып ичкериңер, кайнап атып чыгып калды иткелиңер, кайда барсак жыттагылап бутубузду, калбай ээрчип дале жүрөт иттериңер. Чыркыраган элибиз өңгүчөктү, чындык үчүн кордукка урундубуз, чынжырлап байлагыла итиңерди, чындыгында биздин жок жугундубуз. Кекиртектеп тоготпой калкыңарды, кетирдиңер кызматтык баркыңарды, кызматыңар өлгүчө түркүк болбойт, койсоңорчу бир ойлоп артыңарды. Көз жаштардан тынчыраак жатпай калба, карай албай калкыңды батпай калба, кызматтык мөөнөтүңөр бүткөн кезде кирээрге тешигиңди таппай калба. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.